Мен мамлекеттик жумушта иштейм дейт. Анча мынча директордун кабинетинде турган документтерди окуп коем, эч кимден сурабай эле дейт. Бул кандай болот дейт. Негизи бирөөнүн сыры болсо, аны окубаш керек. Бирөөнүн сырын ачкан да болбойт, окуган да болбойт, башка да болбойт. Жалпы ошол ишке тиешелүү, баардыгына тиешелүү болсо, анда эчтеке эмес. Эгер өзүгө таандык, жеке ага таандык болсо, ага тийбеш керек, окубаш керек. Өрттөнүп кеткен адамдын денесин кандай жол менен гусул алабыз? Суу менен жууганга денеси жарабайт экен дейт. Эгерде жарабай аткан болсо, дене жууш мүмкүн болбосо, анда сакыт болот жууш. Аны уламалар айтат, үстүнөн эле суу чайкап койсун дейт. Ошол бир пленканы, бирдекени кийгизип туруп, ошонун үстүнөн сууду агызып агызып жууп койсо болот.